Assalamu алейкум, урматтуу достор, бир туугандар. Мен бүгүн блогер Бакыт Сулайманов байкебе ушундай бир сунуш айтайын деп тура көрдүм. Себеби бүгүн бизде Кыргызстанда өтө көп блогерлер бар. Ар кандай багытта алып барган блогерлерибиз көп да. Ошонун арасынан ушул бир Бакыт деген байкебиз бар, ошол блогер киши. Ошого байкебизге мен бир нерсе сунуш кылайын деп аттым эле. Кыргызстанда бүгүн өтө бир көйгөйлүү бир маселелер бар да. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө Кыргызстанда канчалаган жаштар үйлөнгөндөн кийин ар бир экинчи, үчүнчүсү ажырашып, ушундай үй бүлө бузулган учурлар көп болуп атат да. Ошондой эле мен сизге бир сунушту айтайын дедим эле. Канткенде ушул Кыргызстанда ушундай үй бүлөдөгү туура эмес түшүнүктөрдү канткенде ушуну жоебуз. Мына ушундай бир Кыргызстанда эң бир көйгөйлүү маселелер бар да. Ушул нерселерди көтөрүп чыксаңыздар жакшы болот эле да. Бир долбоор иштеп, мисалы үчүн канчалаган кыздарыбыз жүрөт, канчалаган эркек балдар жүрөт, жашы 35-40ка жакындап калган, 40тан ашып кеткен балдар бар, үйлөнбөй жүрөт да. Ошону көпчүлүгүнөн сурап, мындай сүрүштүрүп келе турган болсок, бунун маселеси бир эле да. Биздин бир кыргыздын менталитетине туура келбеген, мындайча айтканда шариятка деле туура келбеген бир туура эмес түшүнүктөрдүн себебинен көптөгөн ушул кыргыздын жаштары, кыздар дейбизби, балдар дейбизби, жаштары бир топко чыгып калган, бирок турмуш кура албай жүргөндөр көп. Бунун бир эле себебин мындай изилдеп сурап байкаштырып көрсөк, бир эле себеби бар экен. Мен деген биринчи үй бүлө курам деген мындай пландар, ниеттер жок да көпчүлүк эле жаштардачы. Көпчүлүк айтат, мен биринчи үй алышым керек, же болбосо үйдү ремонт кылышым керек, же болбосо машина алышым керек, анан кийин бир ресторанга чоң той кылып туруп, анан кийин мен ушундай үйлөнүшүм керек деген көпчүлүк ушундай үйлөнбөй жүргөндөрдүн оюн сурап көрсөк, бардыгы эле ушул ойду айтат да. Эми негизи үйлөнүш бул өтө жеңил нерсе да. Ушул нерсени биз өзүбүздүн бир жашообузду татаалдандырып, бир кыйын жашоого өзүбүздү бир болбогон, бир туура эмес нерселерге бир нукка түшүп алгандайбыз да. Себеби менин өзүмдүн бир жакын эле инилерим менен сүйлөштүм. Кече күнү сүйлөштүк. Ошол жашы 27-де. Мен айттым, качан ушу үйлөнөсүңөр десем, ал айтат, мен 2 жылдан кийин дейт да. Быйыл үйлөнгөнгө эмне тоскоолдук болуп атат десем, үйдү ремонт кылыш керек дейт. Үйдү жакшынап ремонттошум керек, анан той бериш керек деген ушундай бир оюн айтып атат да. Мындайча айтканда 27-ге чыккан болсо, 2 жыл, 3 жылга план коюп атат, үйлөнүш керек. Биринчи планды үйдү ремонт кылышым керек. Дагы бир ушундай бир майда чүйдө нерселерди айтып атат. Бирок план биринчи үйдү куруш керек, анан той кылыш керек, машина алыш керек, ушул. Анан кийин үйлөнүш керек деген туура эмес түшүнүктөрдүн себебинен көпчүлүк жаштардын ушундай үйлөнө албай жүргөнүнүн себеби ушу да болуп атат да. Ошон үчүн мен жалпы ушул элибизге кайрылып айтар элем, балабы, кызбы ушул бойго жеткенде дароо ушул ылайыктуу жуучу келе турган болсо дароо бериш керек. Себеби канчалаган ушундай эжелер, кыздар, карындаштар, балдар ушул турмушка чыга албаган себептен ар кандай туура эмес жолдорго барып калып атат. Ошон үчүн мен сунуштайт элем, урматтуу блогерлер, сиздерге дагы айтат элем, Бакыт байке, ушул нерсени бир жолго сала турган бир долбоор иштеп чыксак кандай болот? Мисалы үчүн YouTube канал ачканда көпчүлүк блогерлер бир коомубузга, элибизге бир пайдалуу бир нерселерди, ушундай бир туура элдерди бир туура багытка салып кое тургандай ушундай долбоор иштеп чыгып, ушул элдин менен элдин артынан ушинтип акча таап, элдин артынан ушундай даражага жетип атасыздар. Эми ушул элдин дагы бир көйгөйлүү маселесин бир чече турган бир жакшы проект, бир долбоор иштеп чыксаңыздар деп мен сунуш кылат элем да.